Бүгін алдыңыздарда дал ошол кыргыз элине керек болгон, элдин көйгөйүн билген, чыныгы жашоосун билген Президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун үгүт кербени келет деген маалыматты угуп, жергиликтүү стадионго Жумгал жана Кочкор райондорунун эли чогулган. Садыр Жапаров жолугушууга келген элге аймактагы көйгөйлөр менен жакшы тааныш экенин айтты. Алсак авариялык абалдагы мектеп, бала бакча имараттары, жол, таза суу маселелери. Аларды чечүү боюнча пландарын бөлүшкөн соң, жалпы өлкөнү өнүктүрүү боюнча платформасын тааныштырды. Демократиялык баалуулуктар өлкөбүздүн, мамлекетибиздин, кыргыз коомунун эң негизги өзөктүү саясий дөөлөтү болуп саналат. Биз ал принциптен эч качан тайбайбыз. Өлкөнүн келечегин, анын демократиялык өзөгүн көрөбүз. Демократия өлкөбүздүн негизги саясий платформасы, базалык баалуулугу катары дагы бекемделет жана өнүгөт. Ал эми жумгалдыктар кен байлыктарды мамлекеттин карамагына өткөрүү боюнча талапкердин пикирине кызыкты. Ошондой эле Миңкушта көмүр чыкканына карабай, баанын кымбатчылыгы кендирди кесип жатканын айтып, кара алтынды жергиликтүү элге арзандатуу өтүнүчүн билдиришти. 3 айындан бир кылып топ база ачып койсо, анан жумгалдыктарга көмүрдүн баасын 1,5 миң сомго түшүрүп берсеңиз, эл ыраазы болот эле. Анткени ушул тынбай өтүп жаткан камаздардын түтүнүнөн жана жолдордон көтөрүлгөн чаңдан эл жабыркап келет. Альтернативный жол катары темир жол салсаңыздар, кара кечеге жакшы болмок. Темир жол салынып атат, кара кечеге чейин жетет Кудай буйрса. Бирок ушул эле жылы жете калат деп айтыш кыйын, жеткизебиз. Азыр бир 15-20 километр жери бүтүп калыптыр. Жергиликтүү көйгөйлөрдөн сырткары бийлик бутактарын коррупционерлерден тазалоо зарылдыгы айтылды. Садыр, кыргыз эли сенден чоң үмүт күтөт. Айланайын, мен Орманхан айылынан келдим. Өзүм пенсионермин. Бореки душманды алыстан издебе, тегерегинде ак үйдө, ошонун баарын тазала айланайын. Соттордун баарын тазала, бүт тазала. Тазалайбыз. Жолугушууга келгендер Садыр Жапаров гана элдин башын бириктирип, 30 жылдан бери өлкөнү мите курттай кемирген коррупцияны жеңе аларына ишенерин айтып жатышты. Садыр Жапаровго үмүтүбүз абдан эле чоң. Ушул боюнча жакшы кетип, жакшы иштеп, элди нааразы кылбай иштеп кетсе, бизге жакшы эле болот да, жашоосу оң болот. Баарыбыздын тилегибиз ушул Садыр Жапаров бир кыргыз элин ушул жакшы турмушка алып келеби деген ой тилек бар. Жеке менин эмес, жалпы кыргыз элинин ою ушундай. Кудай таалам жаратты, могул бала бизге берди. Кыргызстанды шайлоодон жеңкесе бүт аракет кылат болуш керек. Ушул чыкканда кадимкидей сүйүнгөм. Тим эле сүйүнгөнүн айтпагыла. Азыр элдин баары бир эмеден чыккандай болуп атат да. Бир туңгуюктан чыгып, бир жакшы эмеге үмүт кылып атат. Ошон үчүн бул Садыр абабыз колдоп берсек, биз эл анан иштеп ошол эмеге ушунча колдогонго татыктуу болсун. Ишин илгери кылып, жакшылык бар, ушул өмүр бекемдей соолук бар эле коюп. Кара, бир туугандар, атабыздын кабыл кылсын. Калың элдин үмүтүн жандырган талапкерди жолугушууга келгендер жылуу маанайда узатышты.